Коронавирусқа қаршы емдеу алғандардың саны көбейді. Қызылқия шарында қалқтың 32% емделді. Учырда жоғырқы оқу жайларда елдетке қаршы вакцинациялау активті жүріп жатады. Шарда епіт қырдал, тұрықту, қызыл зоналар іштебей тұрады. Дегенменен үй шартында дараланған 8 бейтап бар. Андықтан адестер санитардық талаптарды тура жана тағ атқару күчінде екенін ескертішеді. Үстібіздегі жылдың март айынан баштап, өлкеде коронавирус елдетіне қаршы Қытайда шығарылған вакцинаменен емдеу башталған. Андан кейін, Орусияның Спутник V вакцинасы да қолданыла баштады. Учурда қалықты жапырт емдеу жүріп, вакцинациялуы активдеу болу баштағанын адистер растайды. COVID-19 елдетіне қаршы күрешу іс-шаралары активді жүріп жатат. Шоғын қатарында бүгін мына Батму, Баткен мемлекеттік университетін студенттерін емдеуден өткеріп жатамыз. Қызылқия шары бойынша емдеу алушылардың ішінен аның 32% жасап өттік. Шаарда эмдөө иштери жандана баштады. Баткен мамлекеттик университетинин Кызылкыя гуманитардык педагогикалык институтунун жалпы эмгек жамааты менен студенттери таажи илдетине каршы вакцина алды. Баткен мамлекеттик университетинин Кызылкыя гуманитардык педагогикалык институтунда бизде эмдөө боюнча өтө жакшы студенттердин арасында, профессордук окутуучулардын арасында кеңири маалыматтар жүргүзүлүп атат. Күн сайын ар бир параларда берип атабыз. Студенттерибиз дагы азыркы мезгилде өздөрү кызыгып алайлы деп эми келишип атат. Буга чейин коркуп ата-энелер уруксат бербей ушундай иштер жүргүзүлүп аткан. Бул азыркы күндөгү жүргүзүлүп жаткан вакцина алуу иштери зарыл деп эсептейм. Анан кийин биз көпчүлүк студенттер, профессордук окутуучулук, жамаат иштеген коллективбиз, чоң коллективбиз. Ушулар бири бирибизге жуктуруп албашыбыз керек, бири бирибизге зыяныбыз тийбешибиз керек, ден соолугубуз чың болуш керек. Вакцина мен алдым, эч кандай бир терс таасирин тийгизген көргөнүм жок. Кайра кандай болсом ошондой эле жүрөм. Эмдөө алуу зарыл деп ойлойм, бирок бул адамдардын өзүнүн карашыга туура келет. Эми саламаттыкты сактоо ар дайым биринчи орунда. Жогорку окуу жайдын окутуучулар курамынын 88% COVID-19га каршы эмдөөнөн өткөн, окуу жайдын өзүнө эмдөө каанасы ачылып, бир медайым туруктуу иш алып барууда. Азыркы учурда дүйнөлүк тилдер кафедрасынын эмгек жамааты 100% вакцина алган. Биздин кафедрада 100% мугалимдер COVID-ке каршы алып, баягы берилген талонду көрсөттүк, серикепти өткөрдү. Ал эми студенттер башы 80%, 90% болуп калды. Кээ бир гана студенттер ден соолугуна байланыштуу справкасын алып келип такталып алды. Мен чакырат элем ушу COVID-ке каршы баардыгыбыз алышыбыз керек. Өкмөт бекер берип аткандай, мына бул 1,5 жылдын негизинде 2 жылга жакын бири бирибизди көрүшпөй ушунчалык сагындык. Ошон үчүн ушул кырдаалды сактап калыш үчүн баардыгыбыз алыш керек деп эсептейм. Шаарда коронавируска каршы эмдөөнүн биринчи дозасын алгандардын саны 7390 жетти. Ал эми экинчи өлчөмдө 5765 жаран алды. Муну менен 11 октябрга карата жалпы 13074 жаран вакцина алды. Кудайга шүгүр, эми эл катары эмдөөдү алыңыздар деп келди, үйүбүзгө чейин алдык. 2 тең алдым, эч кандай бир кыйынчылык болгон жок, сезген жокмун. Кадимкидей эле өткөзүп бердим, 2 тең эле алдым. Жакшы эле болду, анын коркунучу жок экен. Эми мындай бир гриппке каршы үлкөлөгөндөй эле, башка сарыктарга каршыгандай эле пайдасы бар окшойт. Алса болгудай деп эле ойлоп калдым. Эч кандай немесин сезген жокмун, алса болот экен. Алтынай Шайбидинова, Ислам Аманов, Алтын Бешек жаңылыктары.